Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: سيأتي زمان على أمتي Ümmetim üçün uşunday zaman kelet, iman keltirgen, maga ээрчиген, özün musulman eseptegen ümmetim namazды толук аткарбай кылат. Ар жерде бийик имараттар курулат. İnsanlar ар сөзүндө Аллах атынан ант ичет, антын аткарбайт. Адамдар бири-бирин каргыштайт. Сүткордук жана зына күчөп кетет. Акырет күнүнө сараңдык менен кароону башташат. Бул дүйнөнүн өтүп кетүүчү нерселерине акырет дүйнөсүн сатып жиберишет. Чынында бүгүн адамдар акча, буюм жиндиси болуп калышты. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ulantып ушинтип айтат: فإذا رأيت ذلك فالنجاة النجاة Качан сиз ошол убак үстүнөн чыгып калсаңыз, өзүңүзгө баш калкалоочу жай издөөнү баштаңыз. Бул сыяктуу абалдарга дуушар болбоо жолдорун издеңиз. Бул оңой эмес албетте деген. Башка бир хадисте бир адам: "Эй Аллахтын элчиси, баш калкалоочу жай издөө, паанек издөө эмне дегени? Бул сөздөрүңүздүн чыныгы маңызы эмнеден турат?" деп сурады. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem мындайча түшүндүрдү: Бул деген качан өлүм сени жоктоп келгенге чейин өз үйүндө калуу, оозуна бекем болуу, тилин жана колун арам иштерден тыюу деп айтты. Бир туугандарым, акыры мындан да жаман күндөр келүүсү мүмкүн. Дүйнөдө болуп жаткан окуя жана нерселерден инсан ушунчалык адашып калган. Эмне кылаарын жана каерге бараарын, кимдер менен чогуу болорун билбей калат. Бардык нерседен шектенүүнү, этият болууну баштайт. Жада калса, үйдө отурган убагында дагы өзүн көп нерселерден четке алууну баштайт. Жакшылык кылууну каалайт, бирок каерге барып калат. Жамандыкка дуушар болбоого аракет кылат, бирок жамандык күчөгөн заманда жашап жатат. Көпчүлүк жаштар менден эмне үчүн ислам бардык нерсени арам дейт деген суроолорду беришет. Чынында бул туура эмес пикир. Ислам бардык нерсени арам дебейт. Бирок айлана чөйрөнү жамандык каптаганда ислам бардык нерсени арам деген сыяктуу көрүнөт. Эмнеге дегенде биз ушундай заманда жашап жатабыз. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem айткан: Али күнөөлөр оңой амалга аша турган заман келет. Жөнөкөйлүк жана тазалык өз кадырын жоготуп барат. Бул инсан жашоосунун кымбаттуулугу бара-бара арзандап бара жатканын далили. Анын кымбаттуулугу жоголду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ve sellem бизге ушинтип айткан: инсандар намаздарын толук аткарбай коюшат. Намаз инсандар алдында өз кымбаттуулугун жоготуп барат. 5 убак намаз шашылыш, сарандык менен аткарылат. Намаз өз маанилүүлүгүн, зарылчылыгын жоготот. Эгер бул жолго акча аралашса, намазды дагы таштап жиберишет. Эгер жигит бир кыз менен жолукмакчы, сүйлөшмөкчү болсо, жана намаз убагы кирип калса, ал намазды өткөрүп жиберет. Эгер кеп байлык, кызыкчылык, жашоодо бир нерсеге ээ болуш жөнүндө болсо, инсандын оюна эң акыры келе турган нерсе намазы болуп калат. Бир тууганыбыз мага: "Мен 5 убак намазды ишим себептүү аткара албаймын" деди. Ошондо мен: "Эч намаз үчүн убакыт бөлүүгө аракет кылып көрдүңбү?" "Жок, ислам мага үй бүлөңдү камсызда" деп буйрат го. Эгер Аллах сени үй бүлө менен сыйлабаганда, үй бүлөң болбойт эле. Аллахка шүгүрсүздүк кылып, андан баш тартып жатасың. Андан башкага таянып жатасың. Аллахтан башканы дос деген инсанды Аллах Кур'ан-ы Каримде жөргөмүш торундагы жөргөмүштөргө окшоткон. Аллахты коюп башка дос туткандардын мисалы өзүнө үй туткан жөргөмүшкө окшойт. Ал эми эң алсыз үй жөргөмүштүн уясы. Кана билишсе.